Ушул жылдын июль айынан бери кыска аралыкта аскердик кызматын өтөп жаткан 4 аскер каза болду. Армиядан ажал тапкан жоокерлер бири-бирин тааныбаганы менен алардын өлүмү, тагдыры аябай окшош. Баары карапайым үй-бүлөдө чоңоюп аскерге өз каалоосу менен барышкан жана табышмактуу жагдайда каза болушту. Көз жумгандардын үчөө Ысык Көлдө, бирөө Баткенде туулуп өскөн. Бул видео 17 июлда Молдовановка айылында тартылып, анда Катардагы жоокер Калыс Абдыкабылов бийлеп жатат. Анын жакындарынын айтымында Калыс көпчүлүктүн көңүл борборунда болуудан эч тартынч эмес. Папам мыкты уста өзү. Ошол бир жолу келсем өкө аябай бийлеп аттыр. Ошо армияга кетерге бир ай, эки ай калганда. Анан сагынам деп ай өкө бири-бирин кучакташып бийлешип чыргап атышкан. Анан мынтып калып атып эми. Түзөтүү колониясын кайтарып турган 18 жаштагы жоокер 29 июлда каза болду. Жазларда аткаруу кызматы Калыс өзүнө бекитилген куралдан ок чыгарып ошол жерден жан бергенин кабарлады. Калыс каза болордун бир күн мурун бир солдат баланы көчөдө эле көрүп калып аябай элестетип койгом да Калыстын келип атканын формациян болуп. Анан эртеси эле чалып айтып атышпай өлүп калды. Акылга сыйбаган нерсе. Кокустук, кокустук деп кокустук ашыл толуп коюшту. Бишкектегилер. Алты бир туугандын ичинен Калыс менен Айпери өтө жакын өстү. Анткени мындан 8 жыл мурун алардын апасы каза болгондон кийин экөө ээрчишип чоңойгон. Алардын атасы тоодо мал бакса, ага эжелер чет жакта иштеп жүрүштү. Кийин Айпери ушул эле айылга күйөөгө чыгып, эки бир тууган бири-биринен алыстаган эмес. Үмүттөнөттүм эле ушул бала. Жалгыз үмүтүм ушул болчу да. Мага аябай жакын болчу. Үйдө келип эле барып турчу. Чалсам чуркап келе калчу, жумушумду кылып берип коюп кайра кетчү. Жардам берип коюп. Калыс Абдыкабылов аскерге ушул жылдын март айында чакыртылып 21 апрелде ант берген. Алдын ала маалыматтарда анын куралынан атылган ок кара кушка тийип чекесинен чыгып кеткен. Анын сөөгү түзөтүү колониясындагы көзөмөл мунарасынан таңкы 8:30 табылган. Башынап келип койдук. Эч мындай бирөөсү да басып келген жок, баягылардын бирөөсү. Чоңдордун. Мен бардым наоборот. Барсам отурушат кабинеттеринде эле. А эгерде бул мисалы чоңдордун баласы болгон болсо мындайга барбайт болчу да. Болгон учурда дагы ошолордун баары азыр камакта отурмак. А тигилер жүрүшөт, иштеп атышат. Калыстын агасы Кайрат Абдыкабылов иниси өзүн өзү атты деген расмий версияга ишенбей турат. Анткени бир тууганынын өлүмүндө шекти күчөтө турган жагдайлар көп экенин айтып жатат. Артынан атты десе баланын колу жетпей калат күрөккө. Колу жеткен учурда да башы ылдый болуп калат. Сен уже автомат бияка чыгып кетип атат. Мындайынан. Дула. Дуласы артынан бияка. А эгерде мынтсе дула бияка келет экен, бирок атканын учурда деле мындай ок мындай сырып эле өтүп кетчү дей экен да. Маңдайдан чыгып атат да. Отуруп атты десе бутту мындай отура албайсыз да мындай. Өзүңдү мындай селый көтөрүп туруп эки колуң менен. Анан мындай коюп атсаң бирок күрөккө кандай кол барат? Ошол болуп атат. Ок кыржан тешип чыгыптыр да. Маркум Калыс Абдыкабылов 2003 жылы Ысык Көлдүн Челпек айылында туулган. 3 октябрда 19 жашка чыкмак. Былтыр мектепти аяктаган соң Бишкекте курстарда окуп жүргөн. Борбордо иши жакшы жүрүшпөй койгондо айылга келген.
Армияга кеткиче 2-чи топтогу май ватасына каралашып, Челпекте жүргөн. Калысына тасым ал баккан Аксайга кабар кеч жетип, ал кичи уулуна топурак салганга үлгүрбөй калды. Бабамда топурак сала албай калдым баласындачы. Үлгүрбөй калды. Келип Батудай болсо үйлөп. Ушундай болор мен да күткөнүм эмесчи. Туп баламды. Аябай Батудай болсо үйлөдү. Эмне кыларын билген жок такыр. Пам өзү да араң эле жүрөт да. Мамам каза болгондон кийин өзүн аябай таштап салган да. Маркумдун жакындары калыстын кыркын өткөрүп алгандан кийин Борбор калаага келип, мүмкүнчүлүк түзүлсө президентке чейин кирүүнү пландап жатышат. Ишти аскер прокуратурасы изилдеп, азырынча экспертизанын жыйынтыгы чыга элек. Жыргалаң суусу Каракол шаарына жете бергендеги Михайловка айылынын тушунан көлгө келип куят. Ысык көлдүн бул жээги агайыны Элдияр менен Эркин Жайлообековдун жакшы көргөн жери эле. Ушун менен барып ылдый жөө түшүп да. Түшүп анан дача барып көлгө түшүп алып, мен кайра эле жөө чыктык чогу. Ушун менен келип балык кармак чыгып мындай болду. Сонун күндөр өттү 22 жыл. Sonunda sonunu döndü. Hem 22 yılın nemesi hem 40 gün içinde canını alıp kutbe. Sizge yakın mı? Yakın bolçuk bizge. Sırdaşçı. Erkeklerden yalgız inim bolçuda. Eki erkek üç kız. Koytaş ayırında caygaşkan nomer 73-809 asker bölügünde kızmat kılgan Элдияр Жайлообеков күзөттө турган жеринде атылган октон каза болгон. Анын автоматынан 2 ок чыгып, бирөө чекесине тийгени айтылды. Элдияр 22 жашта болчу. Элдияр Жайлообеков 9-чу класстан кийин юридикалык академиянын Караколдогу филиалында окуп жаткан. Анын армияга кетиши да окуусуна байланыштуу. Анткени күч органдарында иштеш үчүн аскердик билет керек болгон. Жок, мамам, мен солдатка барып келишим керек. Мага ушундай военный керекпи, керек болот окуум турал деди. А мейли анда барсаң барып кел деп. Ано солдатка кетти. Аяктан жакшы служба кылып жүрүптүр. Мен ушака койдум. Койдук, ушу Михайловка айылынын чаптым. Элдиярдын жакындарынын айтымында жоокер 7 июлда айылга келүүнү пландап жаткан. Анткени ушул күнү мектепти аяктаган карындашынын бүтүрүү кечеси болмок. Бирок ага 3 күн калганда 4 июлда аскер адамдары Элдиярдын сөөгүн Михайловкага алып келишти. Бир жарым сом сураган ошондо. Ошого валина балдар чыгып атат. Мен ушу менен чогуу келип калган балдар чыгып атат. Şu bir yarım sonunda gerek yiyin, sonra otat. Neyse, emine gidip, ben de yüzümden suçma alıp koyduğum, ben de hemen sorağım yok. Hemen almayın da. Makul geliver. Yok, yetişeceksin misin? Yetişeceğim dedi. Ama yetişeceksin geliver. Bir yarım son bireyin. Anda gel anda. Geleyim de durgan bala, kantı yüzünü atat. Yetişeceğim geleyim de yutkan bala. Алдын ала айтылган маалыматтар боюнча Элдиярдын автоматынан 2 ирет ок чыккан. Биринчиси асманга атылган айтылып жатат. Ал ошол күнү аскер техникаларды кайтарып турган. Баштапкы маалыматтарда Элдияр сүйлөшкөн кызы менен таарынышып кеткени айтылган. Ал эми маркумдун туугандары Элдияр киши колду болду же аны өзүн өзүн өлтүрүүгө жеткиришти деп эсептешет. Кокустуктан депчи, кокустуктан ок чыгат.
Kokusuktan ok degen oyuncu emes dal. Pederkantilde çürüş kerek birinci. Zat ort arttır anan ok çıkat da. An jönden jön ok çıkpayt baladan. Ayaktan iki ok çıkodat. Seginci postom, el jar turgan jerden. Arkı toğunç postom daha iki ok çıkodat. Эми кайсы сынан кайсы октон бала каза болгон белгисиз азыр. Түзөтүү колониясын кайтарып жүрүп каза болгон Калыс Абдыкабылов апасынан эрте ажыраса Койташтагы аскер бөлүгүндө көз жумган Элдияр Жайлобеков атасы сөзкөн. Аскерде каза болгон Ысык Көлдүк 3 жигиттин кызы куусу да бир болгон. Алар музыкага чакым болчу. Алымбек Сабырбековту 19 августта Бишкектеги моргтун алдынан жолуктурган. Ал аскерде каза болгон энисинин сөөгүн туулуп өскөн айылы Ысык Көлдөгү Актөбөгө алып кеткени келди. Ой, акай. Биз жыл батыр өтүп кетет деди. Балай кетпеди ошол. Ошондон бери Алымбектин көз жашы кургай элек. Ал үйдүн улусу болгондуктан соңку 5 жылдан бери Орусияда иштеп, энисин көрө элек болчу. Бир ай мурун Кыргызстанга атайын келип, аскер институтунда кызмат өтөгөн Сыргак Сабырбековду күтүп жаткан тилекке каршы 2-1 тууган көрүшпөй калды. Биз видео менен чалып, акча сурап, бирок апам айтчу, айтпагыла дечү. Ошонун бар болчу да, апам айтпагыла. Коргоо министрлиги Катардагы жоокер Сыргак Сабырбеков 18 августта күзөттө турган учурда өзүнө ок атканы билдирди. Ок чекесине тийип, кежигесинен чыгып кеткен. Анын агасы Алымбек Сабырбеков иниси соңку учурда акчаны көп сурап кайрылганын айтып жатат. Бул окуя деген 14 августта уже башталган да башчы. 14 августта башталган бул башы. Мына биякта деген жазып атпайбы акыркы эмесе. Азыр эле котору койгулачы деп бул сураныч менен жазып ататчы. Бул суранып жазып атат. Башында 2 4 мой, башында 2 бий сообщение жазып бул линия алып койгон. Бул жерде бир кандайдыр бир сыр бар да ушу. Алымбек Сабырбеков иниси байланышка чыккан телефон номерлерди, ага акча которгон банктык эсептерди жакшы билет. Кичине өзүнө келип алса иштилик деп жаткан аскер прокуратурасына өткөрүп бергени турат. Тоокту сою алчы десем сою албайм мама. Боорум ооруйт деп турчу. Сойчу эмес. Кандай өзүнө атып калды? Кандай эле атып калмак эле? Бул үй бүлөдө коргоо министрлиги карманып турган расмий версияга түк ишенбейт. Окуумду бүткөндө Бишкекке барып чоңойтуп окуйман. Үй салып алып кетем мама ко сени. Мен иштегенде иштебе. Телевизордон көрүп отурасың мени. Суктанып карайсың дечи. Иче. Ушу ой максаттарын барын артка таштап атпайт болчу өзүн. Атынбайт болчу. Баладан башка чыгана жанлан кокачарак. Сыргак Сабырбековдун өлүмү боюнча аскер прокуратурасы иликтөө баштап, аталган аскер бөлүктүн кароол жетекчиси камакка алынды. Тергөө маркумдун жакындары экспертизанын жыйынтыгын күтүп жатышат. Туура иликтеп, так иликтеп күнөөлүүлөрдү таап, ошолордун жазасын бериш керек. Себеби дегенде биздин балабыздан да башка канча кыргыздын балдары каза болуп атат. Ушундай эме менен азыр ошол ата-энелердин баары тең ишенбей турат да, ишенбей турат өздөрү өлдү деп. Ошон үчүн биз талап бийликтен талап кылабыз да.
2003 жылы туулган Сыргак Сабырбеков армияга 2021 жылы күзүндө чакыртылып, Бишкектеги аскер институтуна бөлүнгөн. Ага чейин Каракол шаарындагы Урай Туманов атындагы музыкалык окуу жайда билим алып жаткан. Эстрада вокал классы жанагы Сыргак балабыз мына ушул класста окучу деди. Сыргакта музыкага абдан жакын болчу. Анын башкы кыялы ырчы болуу эле. WhatsApp группаларыбыз бар да. Студенттер менен өзүнчө, мугалимдер өзүнчө, жетекчилер менен өзүнчө анан баарылы бир жаман бир кайгырып калышты да. Сибиз ооруп калды чындыгында. Эми ошо армияга баргандан кийин, кызмат өтөйм деп аткандан кийин аман эсен келип, кайра окуусунда улантып кетсе бизге да жакшы да. Сиз улантам деп кетти беле? Улантам. Баарылык улантам деп кетишет. Эми келип окугандар да бар. Созолонгон балдар. Мен жана айтып атпайм, бир уруш талаш дегенди билишпейт биздин балдарыбыз көпчү. 19 августта президент Садыр Жапаров кол койгон тескемеге ылайык жүктөлгөн милдеттерин тийиштүү түрдө аткарбагандыгы үчүн коргоо министри Бактыбек Бекболотовго катуу сөгүш берилди. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматта министрге кайсы кемчиликтер үчүн административдик жаза колдонулуп жатканы так айтылган жок. Азаттыкка курган маегинде Бактыбек Бекболотов соңку окуялар балдардын армияга даяр эместигинин көрүнүшү деген пикирин айткан. Тилекке каршы ушундай иштер болуп кетип атат. Бул деген азыркы күндөгү негизи жаш балдардын негизи мындай кыйынчылыкка даяр эместиги көрүнөт. Мындан мурунку биздеги случайда сүйлөшүп жүргөн кызы менен келишпегендик болгон. Бирок прокуратура полностью пока дознанияны бүтүрүп иштин баарын аягына чейин чыгармайынча биз азыр өзүбүздүн версиябызды айтканга биздин укугубуз жок. Эки айдын ичинде армиядан каза болгон жоокерлердин төртүнчүсү Баткендин Булакбашы айылында жерге берилди. Анын аскердеги мөөнөтү 1-2 айдан кийин аяктамак. Бул сүрөт 14 августта Ош шаарындагы 703 аскер бөлүгүнүн алдынан тартылган. Анда Баткен шаарындагы Булакбаш айылынын тургундары Мавлан Жусупов менен Гүлчахра Бутаева кызы жана аскерде кызмат өтөп жүргөн жалгыз уулу Алканбек менен турушат. Үй бүлөнүн жолугушуусунан 3 күн өткөндөн кийин 17 августта Алканбек Мавлан уулу каза болуп калды. 2 күн болду көрүп келгенине, бар жогун кармап көрдүм. Дайыма барып кармап көрөм бар жогуну. Эч ким урбадыбы деп. Жап жакшына жүргөн күлүп. Ошо күнү эрте менен да сүйлөшкөнбүз. Тойдон келип, анан ишенбей баргам. Ошо мен бардыгын айтышкам, силер өлтүрдүңөр дедим. Дагы эле ишенбейм, силер өлтүргөнсүңөр деп атам. Көздөн бир-бирибиз мээрибизге жетпей. Кетти балам, солдатам боло албай. 19 дешемден 10 күнүнөн бир күнү ачылбай. Гүлчахра Бутаева Орусияда көп жыл иштеп жүрүп, жалгыз уулунун жанында боло алган эмес. Алканбек чоң апасынын колунда чоңойгон. Бутаева баласы армиядан чыкса, ага көп убакыт бөлүүнү пландап жаткан. Аскердеги күтүүсүз ажалдан улам эне баланын тилеги ишке ашпай калды. 2 саат алдынан сүйлөштүм, аны көргөн эч ким айта албайт, аны өзү менен, өзүнүн жүрөгү менен өлдү деп. Эмнеге мен билбедим анын жүрөгүнүн ооруганын? Мына армия калганда бүт текшерип алат да, негодный, негодный эмесин полный текшерип турат да. Алдын ала маалыматтарга караганда Алканбек таңкы саат 5:00 басып баратып эле кулап түшүп, ошол бойдон тура албай калган. Расмий органдар Алканбектин жүрөк оорудан улам каза болгонун айтышууда. Анын жакындары 18 жылдын ичинде Алканбектин жүрөк оорусу байкалбаганын айтып жатышат. Дейт анан мен айттым да, армияда күнүгө текшерүү болобу? Жүрөк ооруйт. Жүрөгү ооруса биз билет элек да. Силер медосмотрдон өткөзүп туруп анан алып кеткенсиңер да армияга. Күнүгө текшерүү болобу десем болот дейт. А болсо кантип билбейсиңер дедим. Жүрөк ооруганда жок дегенде кичине бир нерсе берет да. Ушу президенти Садыр Жапаровго кайрылгым келет. Мисалы үчүн кыргыз армиясын жакшылап көзөмөлгө алуусун суранат элек да. Бизден башкалардыгы дагы бул нерсени кайталабаш керек да. Жалгыз бала болчу деп.
Алканбек Мавлан уулу үй бүлөдөгү жалгыз уул болчу. Мектепти 2021 жылы аяктап, ошол эле жылы Ички иштер министрлигинин Ош шаарындагы аскер бөлүгүндө кызмат өтөй баштаган. Ал 18 сентябрда 19 жашка чыкмак. Кыргыз армиясында кызмат өтөп жүрүп каза болгон жоокерлердин так саны белгисиз. Анткени тиешелүү органдар мамлекеттик сыр деген жүйө менен маалымат бербей келишет. Ошол эле маалда коргоо министрлиги аскердеги өлүмдөрдүн башкы бир себеби катары суицидди айтып келишет. 10 ай психология жагынан чыдаган бала 2 ай чыдабай койду деп мен ойлонбой эсептебей. Берде бир оор жагдайлар болуп атат, же бул балдардын мойнуна бирдеме түшүрүп атат, же бир вымогательство бар. Бердечи, же бир кандайдыр баягы өзүнүн жеке абройуна келтирген бир немелер болуп атабы деген дагы ой болуп атат. Ошон үчүн биз буну баягы гадать этип отурган туура эмес, мамлекеттик деңгээлде бул жарандык коом менен колшулуп азыр биз ушуну изилдеп чыгышыбыз керек. Армияда эмне болуп атат? 2 айдын ичинде армияда каза болгон Калыс Абдыкабылов, Элдияр Жайлобеков, Сыргак Сабырбеков жана Алканбек Мавлан уулунун ишин аскер прокуратурасы иликтеп жатат. Айбек Бибосунов, Жеңиш Айдаров, Виктор Стамкулов, Азаттык.